Купондорду пайдаланыш үчүн, жайкы купондорду пайдаланыш үчүн адегенде личный кабинетибизге кирип алабыз. Личный кабинетке кантип киришти билбей жатсаңыз, новичок болсоңуз, эгерде сизге лидериңиз заказ кылып жүргөн болсо, анда сиз өзүңүз жеке үйрөнүп алганыңыз жакшы. Себеби сиздин оюңузду сизден башка жакшы эч ким түшүнбөйт. Балким, сиз өзүңүз карап, магазинге кирип алып тандаганыңыз жакшы, чем бирөөнү магазинге жибергенден көрө өзүңүз тандаганыңыз жакшы. Ошондуктан сөзсүз личный кабинетке киргенди үйрөнүңүздөр. Ал үчүн Ютубка барасыздар дагы, личный кабинетке кирүү Фаберлик деп кыпкыргызча жазсаңыз, аябай видеолор өтө көп. Же болбосо группадан деле сурап койсоңуздар, кыздар ссылкасын таштап коюшат сиздерге. Анда эмесе купонду кантип пайдаланабыз? Кабинетке кирип алдык. Киргенден кийин биз товар алыш үчүн мына сумканы басабыз. Сиздер биринчи личный кабинетке киргенде корзинаны баскандан кийин, корзинага, мына товар ала турган жерге келгенде сиздин корзина пустой болот, эчтеке жок болот да. Ошон үчүн могу жерде «Ваши персональные акции» деген пункт ачылбайт, эчтеке көрсөтпөйт бу жер. Адегенде бул жерден сиздер өзүңүздөргө керектүү бир продукциянын артикулун терип көрөсүздөр. Мисалы, эмне керек? Порошокпу, там зубная паста, чыгылса бир нерсени салып көрөсүздөр дагы, андан кийин гана «Ваши персональные акции» дегенге өтөсүздөр. Экинчи кадам — «Ваши персональные акции». Мына ушул жерде «Купоны и карты» деп турат. Мына ушуну басасыздар. «Купон и карты» дегенде киргенде, ушул «Купон и карты» деген пунктта экениңизди могу жерде «Купон и карты» деген пункт кара болуп күйүп калат. Менде негизи жалпысынан 15 купонум бар болчу, азыр менде жети купон калыптыр. Анан мынтип товарларды карап чыксаңыздар болот тизмектеп. Мынакей, Блум сериясын караңыздар, мага өтө арзан келип атат, 137 сом, там 155 сом. Вот ушинтип карасаңыздар дагы болот. Эмнени алсам болот экен деп ушул жерден карасаңыздар болот. Эгерде мынтип карагандан зериксеңиздер, шашылыш эле сизге бир товар керек болсо, мына «Поиск» деген жерге коесуздар дагы, жазасыздар, мисалы, 0875, 0875 деп туруп поискти басып коебуз. Мынакей, «Гель трансформер для лица» деп чыкты. Мунун баасын карасаңыздар, 1049 сом деп турат. 1049 сомдон минус 50% скидка менен 525 сом. 525 сомдон кайра 26% скидка менен 389 сом болуп жатат. Эми каталогдо мунун баасы канча сом экенин өзүңүздөр да карап коюңуздар. Каталогдо азыр жана эле сөз кылып атканбыз, каталогдо 839 сомдон келиптир. Мынакей, баасын салыштырып алыңыздар. Андан кийин эмне кыласыздар? Андан кийин мына жерден плюс деген белгини басабыз. Плюс бирөө керек болсо бирди, эки керек болсо экини. Андан кийин «Применить» басасыздар. Же болбосо дагы керек болсо сизге, дагы бул жерге келесиз дагы жазасыз: 01, 08, 08, 51, 51. Поискти басасыздар. Басканда мынакей, гель скатка для лица, бул каталогдо 525 экен, черная ценасы 685, 50% скидка менен 339, андан кийин 26% менен 251 сом. Бул жерден дагы сөзсүз плюс белгисин басасыздар. Баскандан кийин мынакей, уже 50% скидкадан дагы эмнени тандагыңыз келет, карайсыз, аласыз дагы, баары мояка чогулуп бүткөндөн кийин «Применить» дегенди басабыз. Басып туруп биз «Перейти в корзину» басабыз. Мына, «Перейти в корзину». Вот эми текшеребиз. Мынакей, түштү, мунубуз түштү, нежная пенка түштү. Андан кийин калган товарларыбызды дагы жазып же ушул жерден дагы эмне кылсаңыздар болот. Мисалы үчүн, жана сурап аткан полотенце алсам болобу, келеби депчи. Эгерде негизи полотенце болот деп жазылган эмес, эмесинде, купондо андай эме жок. Дом Фаберлик сериясы жана декоративная косметика, кремдерге, анан биздин сүйүктүү жыпар жыттуу атырларыбызга арналган болчу. Мисалы үчүн, келиңиздер, мына жерден 116 15 деген, 116. 15. Бул полотенцанын артикулу. Терип көрөлүк, поискти басабыз. Мынакей, «Ничего не найдено» деп чыкты. Эгерде «Ничего не найдено» деп монтип чыгып калса, значит, ал товарды 50% скидка менен ала албайсыз деген сөз. Келиңиздер, эми «Перейти в корзину» кылалы. Мынакей, корзинага келдик, текшерип алдык. Бул жерден товарларды эмне кылабыз? Толуктап карап, дагы бул жерден салабыз. Ошондой эле Фаберлик Клубтан дагы бир нерсе алганды унутпаңыздар. Меникинде, мынакей, азыр менде 435 деп турат. Андан кийин эмне кыласыздар? Андан кийин «Продолжить» дегенди басасыздар. Салып бүткөндөн кийин «Продолжитьти» басып, андан кийин «Утвердить» кыласыздар. Меники азыр черновик, ошон үчүн сиздерге ушундай гана произвольно көрсөтүп бердим. Анда баарыңыздарга ийгилик каалайм. Сөзсүз купондорду пайдаланып алыңыздар. Эгерде азыр акчам жок да, анан 2 жумадан кийин да, бир жумадан кийин десеңиздер дагы, салып кое бериңиздер оформить этип. Себеби купондор азыр элдин баарында 10дон, 15тен, 20дан, 30дан купон бар. Элдин баары ушундай купон болгондо эң кымбат товарлар, сонун товарлар калбай калат, элдин баары талап кетет. Уже даже эртең бүрсүгүнү таппай калышыңар мүмкүн бул товарды. Ошон үчүн сөзсүз эмнени алгыңыздар келип жүргөн болсо, бүгүн салып коюңуздар корзинаңызда, бүгүндөн калбаңыздар. Ошон үчүн мен ушул купон боюнча аябай какшап атамын. Баары.